Оштуунун сайткалар түрмөгүн баштайбыз. Аны мен Абдумалик Базарбаев тааныштырам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Карагулжадагы улак тартышта эки ат тогуру өлдү. 17 январда Карагулжа районуна караштуу Карагуз айыл өкмөтүнүн кум аймагында аламан улакты аттарды тогуруп эки ат өлдү. Аламан улакты көргөнү баргандардын айтымында улак тартышка 300-400 жакын адам катышкан. Электр токтору төмөн илингендиктен 5-6 атты тогурган. Анын кесепетинен эки ат өлгөн. Эки аттын бири кымбат баага бааланган, ат экени кабарланууда. Мелдештин байкесине 2 уна, 1 токулуу ат, алтын кур, 100 доллардан 5-6 конверт майда жандыктар коюлган. Алтын курду кылыч аттуу балбан ууналардын бирин калыс балбан утуп алган. Өзгөчө дизайнга ээ байпактар коомчулуктун көңүл чордонунда. Азыркы тапта бардыгы заманга жараша, кайсы тармакта болбосун, эгерде сени өзгөчө көрсөтө турган нерсең болсо, анда сен көпчүлүктүн арасынан көрүнө албайсың. Дал ушул принципти карманып, соода жатына өзгөчө дизайн менен кирип келген байпактар көпчүлүктүн көңүл чордонунда. Сөз болуп жаткан байпактарда кыргыз тилинде ар кандай сөздөр жазылган. Эң башкысы, бул байпактар кыргыз өлкөсүнө чыгат. Көптөгөн интернет колдонуучулары мындай өзгөчө байпактарды кийүү менен бирге алар жергиликтүү ишкерлердин өнүгүү өзүшүнө салым кошуп жатканын айтышкан. Дайынсыз болуп жаткан 19 жаштагы Айдана Зоотбекова табылды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин милиция Айдана Зоотбекова аттуу кыз изделип жатканын билдирген. Ал 2020 жылдын 30 августунда Лебединовка айылындагы Мичурин көчөсүндө жайгашкан үйүнөн чыгып кеткен боюнча кайра кайтып келген эмес. Маалым болгондой, бул аралыкта Айдана туугандарыныкында жашап жүргөн. Бишкек шаарынын жашоочусу жубайынын төрөтүн үй шартында өзү кабыл алды. Себеби тез келе турчу тез жардам кызматкерлери чакырууга абдан кеч келишкен. Бул тууралуу Юлия Барабина аттуу колдонуучу Facebook-тагы баракчасына жазып чыккан. Юлия айымдын айтымында шаардагы мектептердин биринде мугалим болуп эмгектенген Марат аттуу таанышынын жубайынын толгосу 17 январда башталган. Ошол күнү саат 21:30 биз ооруканага келдик. Гинеколог аны карап чыгып, бейшембиге чейин төрөбөйт деп айткан эле. Биз үйгө кайтып келдик. Таңкы саат 8:00 бардыгы башталды. Мен тез жардамды чакырдым. Алар жарым саатта бригада жөнөтпөй коюшту деген жолдошу. Ал эми тез жардам тобу төрөттөн 1 сааттан өткөндөн кийин гана келгени маалым болду. Үйдөн өрт чыгып, бир адам түтүнгө ууланып каза болду. Ош облусунун Араван районунун Төлөйкөн айылында турак жайдын 20 чарчы метр бөлмөсү жана үй буюмдары күйгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлагандай, өрттүн кесепетинен 37 жаштагы эркек киши түтүнгө ууланып каза болгон. Өрттүн себеби такталууда. Бишкек шаарынын Мурманск көчөсүндө жеңил ууна оодарылып калды. Бул тууралуу социалдык тармактын Штраф КГ аттуу колдонуучусу билдирди. Окуя бүгүн болгон. Азырынча кырсыктын чоо жайы белгисиз. Бүгүнкү күнгө алынган интернет желесиндеги сайт кабарларды жыйынтыктайбыз. Сизге салсак, айтылган маалыматтар Оштубу телеканалынын көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.